Кубатбек Аличевич, бул жерде сиз эми ошол тармакты тейлеген вице премьер катары толук биз ушул компанияга ишенип, ишке ашат деп жарыялап, эл менен жолугушканда да айтсак болобу? Болот, толук айта берсеңиздер болот. Рахмат. Эгерде Бишкекте ишке ашып, жылып кеткен болсо, демек, кийин Ош, Жалал Абад жана башка шаарларга жайылтылат, туурабы? Буюрса, жайылтабыз, конечно. Экинчи этап ошондой планда. Экинчи этап. Эгер бул ийгиликтүү ишке ашып кеткен болсо, каражат түшүп баштайт, жол коопсуздугу жолго салынып баштайт. Эң негизгиси, мындай бир ишеним да пайда болот да. А то азыр дагы сын пикирлер менен дагы кандайдыр бир маселе көтөрө берген болсок, инвесторлордун келиши да, башка компаниялардын ишеними дагы биз төмөндөтүп алабыз деген ойдомун. Рахмат.